Ассалому алейкум, ардактуу биздин YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн биз Бишкекте рубль доллардын курсун тартабыз. Анда эмесе, биринчи эле мына Финанс Кредит банктын курс валюталарынын бүгүн 23-мартка карата валюталардын курсун көрөлү. Доллар сатып алуу 96, евро 107, доллардыкы сатуусу 99дан, евронуку 107 сатып алуу, сатуу 110дон, рубльдуку болсо 90дон экен, сатуусу 1030дан. Айыл банктагы курс валюталарды көрсөтөлү, туугандар. Бисмилла деп абайлаңыздар, бул тепкичтер тайгак экен. Бул жерде доллардыкы сатып алуу 96, сатуу 99дан, евро 107, сатуу 110дон, рубль 90, сатуусу 1 сом 0.50 тыйындан. Бул жерде деги эле обменкалар көп. Мынтип маалымат катары өзүңүздөр видеону пауза кылып көрүп алсаңыздар болот. Бул жерде мына Интер акча алмаштыруу обменкасы бюро, бул жерде 97.30дан экен, рубль 90дон. Престиж дейт, бул жерде рубль бир аз өйдөрөөк экен тыйынына. Кийинкибиз Центр Кеш дейт, 97.60, рубль 91 экен. Кийинкиси, туугандар, бул Ихсан обменный бюро дейт, 97.60, 98.60 сатуусу, евронуку 108 сатып алуу, сатуу 109дан, рубльдики 91.1 дейт. Туугандар, мына дагы бир Бишкек шаарында Моссоветте белгилүү бир акча алмаштыра турган бюролордун бири. Бул жерде 97.40 доллар сатып алуу, сатуу 98.40, евро 108.5, сатуусу 115, 110.5, рубльдүк болсо 0.90дон, сатуу 0.920, 0.92ден. Бул жерде эле ошондой экен. Мына бул жерди көрсөтөйлү. Бул жерде 97.50 сатып алуу, сатуу 98.50, рубльдүкү 91 экен. Эң кымбат эле пока ушул жер окшойт. Бул жерде мына Капитал банктыгы доллар сатып алуу 95.50, сатуу 98.50, евронуку 107 сатып алуу, 110 сатуу, рубльдүкү 90 менен сатып алат экен, 99 менен сатат экен. Ошонун жанында эле бул обменка бюро, банк эмес. Мунуку 97 долларды сатып алуу, 98.50 сатуу, евронуку 107 алуу, 112 сатуу, рубльдүк болсо 91ден сатып алуу, андан кийин 93төн сатуу дейт. Туугандар, биз тартууну улантабыз. Мына дагы бир обменканы көрөлү, салыштырып көрүңүздөр өзүңүздөр. Бишкектеги Московский Советскийдеги обменкалардын 23-мартка карата курстун деңгээли. Мына Усман Финанс дейт. Бул жерде мына 97.30, 98.30 дейт, рубль 91, сатуу 93. Туугандар, бул жерде иштегендер бар экен, бул жерде көп обменкалар пока ачыла элек экен. Туугандар, бул жерде рубльдүн курсу 90.05, 90.05тен, доллардыкы 97 сатып алуу, 98.40 сатуу, 100, рубльдүкү 100 экен, сатуу 113. Бул жерде, туугандар, рубль бар экен, теңге да бар экен, и сум дагы бар экен. И Тажикстандын сомони дейт, сомониси да бар экен. Кимдерге керек болсо, көрүңүздөр. Так, бул Эко Исламик банктын бүгүн 23-мартка карата курсу. Доллар сатып алуу 96, сатуу 99дон. Евро 107 сатып алуу, сатуу 110дон. Рубльдүкү 90, сатуу 1ден дейт. Бул теңге 110, сатуу 210 дейт. Чекеден көрсөтө берейин, өзүңүздөр акырын көрүп алыңыздар токтотуп. Мына бул жерде деле рубль, сум бар экен. Партнер деген акча алмаштыруу жайы. Бул жерде рубль 91 дейт. Туугандар, негизи рубль бир аз көтөрүлгөн сүт обменкаларда, банктарда бир аз ылдыйраак. Мына Байтүшүндүн эмесин көрөлү, курсуну 96, 99 дейт. Рубль 90дон алынып, 1 сомдон 3төн сатылып атыптыр. Жетиген обменный валют бюро. Бул жерде доллар 97,50, 99дан сатылат экен. 108ден евро алынып, 111ден сатылат экен. Рубль 91ден алынат экен, 93төн сатылат экен.